Ет жана сүт багытындагы Алатоо тукумундагы уйлар Чүй облусундагы ири чарбалардын бирине арбын киреши алып келүүдө. Баасы 150 000 сомго чейин. Ар бир уй күнүнө орточо 25 литрден сүт берет. Как для высокогорных районов, так и для долин. Вот. Она чем отличается? Она отличается. Алатоо породасындагы уйлар Кыргызстандын жаратылыш шартына, климаттык абалына ылайыкталган. Өрөндө да, тоо жайытта да эркин жүрөт. Эт сүт багытында пайдаланылат. Арасында 40 литрге чейин сүт берген уйлар бар. Айыл, Токой жана Суу Чарба Министрлиги асыл тукум малды алып келүүдөн мурда аймактын жаратылыш шартына ылайыктуулугун эске алууга чакырууда. Муну министрлик илимий изилдөөнүн жыйынтыгына таянып билдирип жатат. Тапшырма бергенбиз биз жайыт мал чарба илимий изилдөө институтуна. Алар бардык малдардын характеристикаларын анализдеп чыгып, бардык факторлорду көзгө алып, туруганан ушундай породалар, кайсы породалар биздин Кыргызстанга анын ичинен Кыргызстандын облустарында кандай породаларды сунуш кылсак, экономикалык жактан эффект көбүрөк болот деген анализдеп чыгышты. Ошонун негизинде 4 майда 2021 жылы министрликтин 138 буйругу чыгарылып, бардык товар өндүрүүчүлөргө, бардык фермерлерге, финансылык уюмдарга, эл аралык уюмдарга, райондук мамлекеттик администрацияларга, айыл өкмөт башчыларына, облустук жетекчиликтердин бардыгына айтып атабыз. Элге, товар өндүрүүчүлөргө биз муну жеткириш керекпиз. Алатоо, Абердин, Герефорд жана Бурашвиц тукумундагы уй Кыргызстандын бардык аймактарында багуу натыйжа берет. Олуй ата породасы Таластын климаттык шартына ылайыкташкан. Сименталь тукуму Чүй, Жалал-Абад, Ош жана Ысык Көл областарында киреш алып келет. Мисалы, эгер нарындын шартына ыңгайлуу болбогон породаны багып алса, 3 жылы текке кетет. Фермердин 3 жылы текке кетет. Күтүлгөн жыйынтыкты ала албайт. Союз багында породаны атайын жайылтуу жолусу ушинтип райондоштуруп өндүрүшкө өтүү бул оңой болгон. Анткени бардыгы мамлекеттин менчигинде болуп, ушул жерден кабыл алынган саясат этегине чейин кынтыксыз ишке ашырылган. Эми бизде азыр малдын ээси дагы, жердин ээси дагы жеке жактар болгондуктан, биз ошол маалыматты жеткирүү менен сунуштама берип, сунуштама берип эле койбостон аларга жеткирип, эмнеге биз муну сунуштап атабыз деген ишендирип, анан биздин фермерлер, товар өндүрүүчүлөр ишенгенден кийин анан ушул багытта иш алып барышат да. Министрлик чарба ээлерине жылкы, кой жана башка жандыктарга да байланыштуу өз сунуштарын берип жатат. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24.